Салам достор, каналыма кош келипсиздер. Сиздер менен мен Каникей. Бүгүнкү видеодо мен сиздерге эң эле бир аялдарды, аял затын тынчсыздандырып келген бул оору молочница. Ошол оору боюнча мен сиздерге өзүмдүн кеңештеримди айтып беремин. Видеону акырына чейин көрөбүз. Биринчи эле айтарым, молочница бул аябай жаман оорулардын, акырети жаман оорулардын бири болуп эсептелинет. Аял затына, женский органдарга тиешелүү эң биринчи оорунун башталганын билдирүүчү грибковый оорулардын катарына кирүүчү эң жаман оорулардын бири. Көпчүлүгү буга анча маани беришпейт. Бара убакыт өткөн сайын жүрө беришет, маани бербестен. Анан больницага барып, доктурга, гинекологко көрүнгөндө, анан эрозия, рак, шейка матка, ошондой киста, ошого окшогон оорулардын акырети ошол ооруларга алып келүүчү эң бир башталышы бул молочница болуп эсептелет. Эсиңиздерге салып алыңыздар. Молочница эмнеден пайда болот? Молочница өзү сууг өткөндөн, андай уже турмушка чыга элек маалында деле молочницалар пайда болот. Ал бир жерге сызга отуруп койсоңуз, сууг өтүп калса, ал убакта ошондойдон пайда болушу мүмкүн. Молочница ак болуп, сметана сыяктуу, кээ бирлер суюк, кээде бесцветный болуп, жөнөкөй ак, анан неприятный запахтары менен. Ар кандай молочницалардын түрлөрү бар. Айыктырсаңыз болот, бирок молочница бир эле айыктырып койгондон кийин жоголуп өмүр бою кетип калбай турган оорулар. Бул биздин иммунитетибизде, биздин организмибизге кирип уже жайгашып калган оору. Кээ бир убактарда өзүбүздүн ичибиздеги иммунитет ошол вирус менен, грибковый вирустардын катарына кирет молочница. Ошол менен барып жеткенди билет да. Кээ бир убактарда биздин иммунитет түшүп кеткенде эч нерсе кыла албай, анан аябай кычыштырып, өтүшүп, зуч кылып, андай оорутуп, уже алды жактарыңызда ооруп, ошол мезгилде сиздин иммунитетиңиз ошол вирус менен неметип аткан мезгилде да. Анан ошол убактарда дагы сөзсүз доктурга барып көрүнүшүңүздөр керек. Мен сиздерге аз кыскача эле айтайын. Дүйнө жүзүндө молочница менен ооруган адамдар 70-80% айымдар ооруйт. Алардын 20% гана доктурга көрүнүп, лечение кылышып, өздөрүн карап жүрөт. Остальные 50% эч нерсе кылбайт. Анан акыры бара оорулар күчөп, анан ар кандай жаман ооруларга алып келүүчү оорунун биринчи себеби ушу молочница. Ошон үчүн кыздар ар дайым доктурга барып, жок дегенде 6 айда бир, өзү негизи 6 айда бир гинекологко көрүнүп турушуңуздар керек. Бизде болсо 6 айда эмес, 1 жыл, 2 жылда да көрүнбөйт. Бул туура эмес. Кыздар убакыт өткөрбөйүн. Азыр мен сиздерге өзүм колдонгон, постоянно колдонуп келем. Качан ооруганда күнүгө колдонбойм. Качан ооруп, ушу молочница башталып калганда мен эч кандай баягындайларды иштетпеймин. Молочницадан немете турган ежедневный прокладкалар, наоборот, алар кайра молочницаны чакыруучу. Лучше ондойлорду иштетпей эле коюшуңуздар керек. Ошон үчүн либо свеча иштетип, свечалар дагы азыр гормональный свечаларды көп сатат. Кайра бир жагынан жакшы болсоңуз, бир жагынан жаман болуп, ошон свеча албай эле мен сиздерге эң эле оңой бул дарыны Кыргызстанда деле, Россияда деле, любой аптекадан деле сатып алчу чөптөн жасалган дары, эрмен деп коет. Эрмен деп айтсаңыздар, апаларыңыздар, жаш болсоңуздар, апаларыңыздардан эрмен чөбү, ачуу эрмен деп айтсаңыз түшүнөт олор. Эгер сиз билбесеңиз, түшүнбөсөңүз, Россияда болсоңуз деле сатып аласыздар. Горький полынь деп коет. Горький полынь. Бул жерге сүрөттөрүн көрбөс болом кандай экен. Сөз штрин кылып туруп аптекадан сурап алсаң. Бирок Кыргызстанда өзүңүздөр терип, кышкыга кургатып, бир жерге илип, жепменен бул узун көк цветтеги гүлдөр бар. Айрыкча ошо гүлдөрүнөн терип алсаңыз, аябай жакшы пайдасы. Анан бул
эримендин чөбү аябай көп ооруларга өзү жакшы, ашказан ооруларына. Интернеттен кирип деле карасаңыз, горький полынь деп туруп издеп, аябай өзүнүн жакшы немелери. Медицинада кеңири колдончу чөптөрдүн бири болуп эсептелинет. Ошол чөп гана сизге жардам бере алат. Андан кийин ромашка деле колдонсоңуз болот. Ромашканы Кыргызстандан лучше уже өсүп келатканда эле эшигиңиздин астында ромашка өсө, ошолордун гүлдөрүн гана терип кургатып, сактап, пакетке салып койсоңуздар аябай жакшы. Чын магазинге кирип андай пакеттегилерден сатып алып колдонгондон көрүүчү өзүңүздөрдүн үйүңүздөрдө өскөн натуральный ромашкалар аябай жакшы жардам берет. Көп колдоно албайсыз, 2-3 күн колдонгондон кийин уже сууктанып кетесиз ромашка колдонгондо. А эми горький полыньды колдонгондо, ачуу эрименди колдонгонуңузда сиз ысыктаңыз. Кадимки ачуу эрименди колдонгондо ысык болуп, алды жагыңызда башкача болуп жатаарда кылсаңыз аябай жакшы ысып, сонун болуп калат. Анан бул эрименин чөбү жөнөкөй гана молочницаңыз башталып келатканда дагы, даже баягы өтүшүп кеткенде дагы, кою сметанадан да өтүп, анан майда болуп, творог окшоп, мындай болуп, уже билесиздер, ошону зуть кылып, ачыштырып, алды жагыңызды жаман кылып, түнү басып жүрсөңүз, көчөдө жүрсөңүз да неприятный болуп ооруйт да. Ошол нерсени бир гана ушул эримен кетирди. Женский жактыңызда баягындай майда нерселер аллергия окшоп чыгып кетет да. Бул грибковый оору да, бул жуга турган оору. Андан кийин ошондой чыгып кетет. Чыкканда анан ошол жерге баягындай кычыштырат, аябай кычыштырып, жаныңызды койбойт кычыштырат. Кимде ушинтип ооруган болсо билет да. Ошого чейин жеткизбестен молочницаны ушул гана чөптү колдонсоңуздар аябай жакшы жардам берет. Мен сиздерге чын жүрөгүмөн кеңеш беремин. Сөзсүз колдонгула кыздар. Ден соолукту карабасак болбойт. Бирок мен кайнак сууну аябай кайнаттым, 2 сыр алам азыр. Өтө кайнак. 2 аттап коелу, азыр жарылып кетпесин банка. Мынакей кайнак сууну куюп алдык. Мына гүлдөрү өйдөгөй кургап чыгып калыптыр, майда болуп. Анан буну сүзбөй деле колдонсоңуз болот, сүзүп деле колдонсоңуз болот. Анан эмне менен колдонушту мен азыр көрсөтүп берем. Мондой нерсени аптекадан сатып аласыз. Арзан эле, сатат 250 сом, ушундайдан эле. Ушу менен жуусаңыз аябай жакшы. Анан жөн эле колуңуз менен эле чайкап коесуз. Бирок жылуусунда чайкашыңыз керек. Жылуу сал ысыгыраак болуп турса дагы жакшы. Ошондо мындай жакшыраак таасир этет да. Өтө кайнак эмес. Бул денеңизге жакшы температурасында туура келүүчү. Ушу менен жакшылап 2-3 жолу ичине неме кылып туруп, анан алды жагыңызды жакшылап туалетке, ваннага кирип чайкайсыз.